аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. ЗАГСКА чейин нике кыюуга болбойт. Жогорку кеңештин депутаттары мамлекеттик каттоого алынбаган жаш жубайлардын никесин кыюуга тыюу салууну караган мыйзам долбоорун сунуштоду. Бул мыйзам долбоору биринчи кезекте эрте жашта үй бүлө куруунун алдын алууга жана аялдардын укугун коргоого багытталган. Статистикалык көрсөткүчтөргө ылайык, учурда үй бүлө куруунун чечишкендердин көпчүлүгү ЗАГСТА катталышпайт. Мыйзамга кылмыш жазасына тартуу боюнча толуктоолорду киргизүүнү карап жатышат. Бермет колундагы кызы менен көчөдө калган. Кайненесинин көзү өткөндөн кийин аны кайнежеси үйдөн кууп чыккан. Аны 17 жашында эле ала качып кетишкен. Албетте жаш жубайдын колунда орто мектепти бүтүргөндүгү тууралуу документи жок. Учурда ал пол жууп иштеп, нанга акча табат. Кызын азырынча өз ата-энесине таштап койгон. Никке катталбагандыктан күйөөсү эч кандай алимент төлөбөйт. Мен баягы кемпирлерди эшикке жатып алат экен. Жашмын да эмне. Аны жатып алып чыгарбай коюшту. Аны ыйлап жалдыраган боюнча кала бердим. Калып мен окушум керек жаш менен турмушка чыгып атам озоп боло элек десем жок деп кемпирлер жатып алышып мен калып кеттим. Салт экен кыргыздын деп ошонтушту. Деп баяндады Бермет. Катталбаган никеде эркектер артыкчылык абалда калыша тургандыгын укук коргоочулар айтышууда. Анткени катталбай туруп, үй бүлө курган аялдар ажырашып кеткенден кийин өздөрүнүн мүлккө болгон үлүшүн талап кыла алышпайт. Эч нерсеси жок. Балдардан да ажырап калуу тобокелчилигине кептелишет. Анткени соттук тартипте аталыкты орнотуу, балдарды багууга алименттерди өндүрүү, документтерди алуу көйгөйлөрү, эне укугунан ажыроо сыяктуу көйгөйлөр катталбаган нике менен жашап жаткан аялдар кездешкен негизги түйшүк болууда. Муж ушел к другой женщине, а вот она осталась с детками теперь на улице. Күйөөсү башка аялга кетип, аялы балдар менен көчөдө калган. Бул жерде мүлктү укук коргоосуз калып жатат. Андан сырткары нике катталбагандыктан алимент көйгөйү да чечилбей калып жатат. Демек катталбаган никенин айынан аял гана эмес, ошол никеден төрөлгөн балдар да жапа чегишүүдө. Дети, которые рождены от этого брака. Деп айтты Акыйкатчы институтунун кызматкери Махабат Турдумаматова. Акыйкатчы институтуна өткөн жылы 120 аял жардам сурап кайрылган. Бирок институттун кызматкерлери кеңеш гана бере алышат. Анткени алардын никеси катталбагандыктан мыйзамга туура келбейт. Усилить вот этот закон и написать о том, что при наличии гражданства. Менин оюмча мыйзамды күчөтүп, жарандык каттоосу болушун талап кылышыбыз керек. Ар кандай тагдырлар болот. Аларды айтып олтуруу көп убакытты талап кылат. Диний жөрөлгөлөр менен эркек менен аял эрте жашында никеге турушуп, Орусияга кетишкен. Бизде эмгек миграциясы көп болуп жатпайбы? Алар ал жакта иштешип, акча топтошуп, кайра келишип, бул жерде мүлк сатып алышкан. Албетте аял ажырашып кетерин билген эмес. Мүлктүн баары күйөөсүнө катталган. И все имущества записывались на мужчину. Деп толуктады Турдумаматова. Учурда депутаттар ЗАГСКА турбай туруп, никеге тургандарга жоопкерчиликти күчөтүүнү сунушташууда. Кылмыш жаза кодексине оңдолорду киргизүүнү демилгелеп жатышат. Ага ылайык мамлекеттик каттоого алынбаган жаш жубайлардын никесин кыйган молдолорду 3 жылга чейин эркинен ажыратуу каралган. Бирок бул мыйзам долбоору өзгөртүлгөн. Биринчи вариант боюнча мыйзам долбооруна киргизилген өзгөртүүлөр мамлекеттик каттоого алынбаган жаш жубайлардын жана жашы жете электердин никесин кыйган молдолордун кылмыштык жоопкерчилигин караган. Кеңири талкуудан кийин жашы жете электердин ортосундагы никеге тыюу салынган экинчи бөлүктү күчүндө калтыруу чечими кабыл алынган. Ошондой эле дин кызматкерлери менен чектелип калбастан ошол эле никенин ишке ашына тиешеси болгон адамдардын баардыгын кылмыш жоопкерчилигине тартылышы каралган. Мыйзамды бузуп жашы жете элек жаштарды диний жөрөлгөлөр менен никесин кыйдырууга катышкан жаш жубайлардын ата-энеси жана ага катышкандардын баары эркинен ажыратылат. Алар 3 жылга эркинен ажыратылып жазаланышат. Деп түшүндүрдү мыйзам долбоорунун демилгечиси Аида Саляновнын кеңешчиси Сейитжан Апышев. Статистика боюнча эрте жашында үй бүлө кургандар каттоодон өтүшпөй жөн гана нике кыйдырып алышат. Улуттук статистика комитети билдиргендей, жылына кыздардын 15% 18 жашка толбой туруп турмушка чыгышат. Бул жыл сайын 7000ге жакын өспүрүм кыз турмушка чыгат дегенди билдирет. Булардын 1% болсо, деги эле 15
5 жашка чыкпай туруп күйүгө чыгышат. Негизинен бул айылдарда начар жашаган калктын арасында кездешет. Менее 1% до 18 лет состоят, регистрируют свои браки. 18 жашка толбой туруп үйлөнгөндөрдүн 1%га жетпегени өз никелерин каттоодон өткөрүшөт. Бизде 2009 жылы болгон эл каттоо көрсөткөндөй, эркектердин 4%, айылдардын 4% өз никелерин катталбагандыгын айтышкан. Бул бизде катталбаган нике менен жашап жаткандардын бар экендигинен кабар берет. Менин жеке оюмда бул мыйзам кабыл алынып калса, никенин же ажырашуулардын катталуусун жакшыртат. Ошондуктан бул мыйзам долбоорун колдойбуз. Как браков, так и разводов. Дейт эмгек рыногунун социалдык-демографиялык статистика башкармалыгынын начальниги Рима Чыныбаева. Дин кызматкерлерин кылмыштык жоопкерчиликке тартууну караган демилгени акылга сыйбаган нерсе экендигин башкы муфтийдин орун басары Закир Ракиев белгилейт. Муну менен эгер бул мыйзам долбоору кабыл алынып калса, анын кесепети кандай болорун санап өттү. Бул нерсени ошо молдокелерибизге муфтият менен тыгыз иштешип, ошо молдокелерибизге да эскертип, ошондой жашы жетелек жеткинчектерге нике кыюуда өтө этият болууларын эскертип, ошо мамлекет тарап менен бир келишимге келип туруп, кандайдыр бир никесиз да калбай, нике күөлүксүз да калбай турган бир абалга алып келишибиз керек бул. Дейт башкы муфтийдин орун басары Замир Ракыев. Ошол эле мезгилде кээ бир эксперттер бул мыйзам долбоорун мурдагы иштеп жаткан жашы жете электердин укугун коргоого багытталган мыйзамды кайталап калып жаткандыгын айтышууда. Жаштар активисти Надира Масюмова бул мыйзамды кабыл алуу зарылчылыгын көрбөй тургандыгын билдирди. Но тогда тоже рождается вопрос, а что изменится? Маселе туулат, эмне өзгөрөт? Нике жүрүлгөсүндө молдой жаштардан бири биринен баш кошууга макулсуңарбы деп сурайт. Эгер алардын бирөөсү ооба деп жооп бербесе, анда нике кыйылбайт. Эгер молдонун алдында кызды ооба деп айтууга мажбурласа, анда ЗАГСта аны ооба деп айтууга ким тоскоолдук кылат? Что помешает ей сказать да? Это в ЗАГСе. Дейт жаш активист. Мы должны не забывать. Мүмкүн ал мурдагы эле мыйзамды кайталап калып жатат, бирок ал жоопкерчиликке тартылуучу адамдарды так көрсөтүп жатат. Ал эми талкуунун темасына никенин расмий катталган баш кошуу деп таануу зарылбы? Жок деп жооп бергим келет. Конституциянын биринчи беренеси Кыргызстанды светтик мамлекет экендигин аныктайт. Ал эми жетинчи беренеси дин жана башка жөрөлгөлөр мамлекеттен сырткары өзүнчө тураарын көрсөтөт. Эгер биз мыйзамды колдонбосок, анализ жасабасак, кандайдыр бир чектөөлөрдү киргизбесек, анда аялдарга жана балдарга карата зомбулук улана бермекчи. Учурда нике кыйдырып, эртеси телефон аркылуу талак жөнөткөн учурлар орун алып, бардык укуктар тепселенүүдө. Жарандык нике жаштарга да, улуу муундарга да керек. Дейт мамлекеттик дин комитетинин төрагасы Жаныбек Ботоев. Ошол эле мезгилде мусулмандардын дини башкармалыгында мындай өзгөртүүлөрдү киргизүү менен шарият жолу менен жашоону тандап алган жарандардын укуктарын дискриминациялышына алып келет деп айтат. Бир үй бүлөнүн никеси бар, башкалардын никеси жок. Мамлекеттин бир гана тили бар, ал мыйзамдын тили. Эгер бул эки үй бүлөгө мыйзамдын көз карашында карап көрсөк, мамлекет үчүн бул эки үй бүлөнүн ортосунда кандай айырмачылык бар? Мен эч кандай айырмачылык жок деп айтмакмын. Демек эки үй бүлө тең мамлекет үчүн жарандык нике деп эсептелинет. Мындан кандай тыянак чыгарса болот? Демек мамлекет никеге тыюу салуу менен тез көрүнүштөрдү жаратат. Дейт мамлекеттик дин комитетинин өкүлү Данияр Мурадилов. Каттоодон өтпөй туруп, нике кыйдыруу жөрөлгөлөрүнө сезим кризистик борборунун жетекчиси Бүбүсара Рыскулова тикеден каршы. Укук коргоочу мыйзам долбоорунун биринчи вариантын кабыл алууну сунуштады. Мыйзам жашы жете электердин укуктарын коргоого багытталган деп айтууга болбойт. Бул мыйзам долбоору көп аял алууга тыюу салууну киргизүү үчүн демилгеленген. Мындай норманын болгонуна карабастан, бул берене боюнча бир да кылмыш иши козголгон эмес. Бул өтө таң калыштуу, анткени сезим кризистик борборуна кайрылган аялдардын 43% расмий түрдө катталган эмес, жөн гана никенин негизинде жашашкан. Мыйзам долбоорунун биринчи вариантынан баш тартуу менен биз Кудай жалгасын, экинчи, үчүнчү жана төртүнчү аялды алгыла деп айттык. Дейт укук коргоочу. Эрте үй бүлө куруу жана аялдардын укуктарынын тебелениши сыяктуу маселени мыйзамга бир түзүүлөрдү киргизүү менен эле чечип коюуга болбойт. Мыйзам кеңири талкуудан өтүшү керек. Муну менен укукту жана динди коргоонун ортосундагы назик чек сакталышы керек деп эсептейт депутат Чолпон Султанбекова. Ранний брактарды болсо биз эметейлик чектөө киргизейлик десек, анда биз болсо мынал өзбектер кабыл алган закон менен эметишибиз керек. 20 жашка чейин анда эч ким күйөөгө тие албайт, үйлөнө албайт деген
нерселерди. Да, эми бул дагы өзү бир жагынан баягы адамдын баягы Аллага болгон ишеничи, анан исламдын өзүнүн закондору, анан биздин өзүбүздүн закондорубуз менен мындай кандайдыр бир төп келишпеген жактары болуп атат, деди ал. Укук коргоочулар эгер мыйзам күчүнө кирсе, мажбурлап күйөөгө берүү сыяктуу терс көрүнүштөрдү алдын алууга, бир кадам алдыга жылуу экендигин айтышып үмүттөшүүдө. Турмуштук тажрыйбалар көрсөткөндөй, кээде молдолор укук бузуулардын шери болуп калышууда. Буга биринчиден жаштарды эрте турмуш курууга түрткөн ата-энелер жана биз өзүбүз көмөктөшүбүз керек. Материалды Атайын Айдабыл пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабыл пиар радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды Айдабыл пиар чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.